Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Энесин көрүп кызын ал, козусун көрүп коюн ал деген сыяктуу, мына ушул каштан кой өтө сындуу, сыпаттуу, жакшы кочкордон тууган эркек козусу менен сатылат, туугандар. Койдун бою 85тин тегерегинде, жашы видеодо көрсөтүлгөн, орто жаштагы кой. Ал эми мына ушул козусу өтө жакшы, 1 миллион сомдук кочкордун козусу десе болот, туугандар. Кочкордун видеосун роликтин аягына кошуп койгонбуз, жакшылап көрөсүздөр, байкайсыздар. Койдун баасы козусу менен 55 000 сом кеми бар, туугандар. Эгерде насип кылып, ушул козу жакшы жетиле турган болсо, кой сиздерге бекер калатынын мен буну уверенно айта алам, туугандар. Анткени козунун деңгээли ошончолук, туугандар, жакшы. Бүгүнкү күндөгү базар баасындагы талапка толугу менен жооп бере турган козу мына ушул кочкордун козусу, туугандар. Кочкор жөнүндө айта кетсек, кочкор алты тиш учуру, азыр күч убагындагы мезгили. Козуну өтө мыкты берет, туугандар. Таза жайдары кой болсо дагы, таза чарба кой болсо дагы, мына ошол койлордон өтө сындуу, кыл жүндүү, таза козулар түшүп атат, туугандар. Буну биз 2 жылдан бери көрүп атабыз. Мына ушундай, туугандар. Дегенкиси, мына ушул кочкордун козусу, каштан түстөгү афган кой 55 миңге сатылат. Кара Кулжа районунда баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, андан кийин калтырган номерлерге чалып, биз менен байланышыңыздар.